Рахмат. Рахмат. Ушинтип эле ар жерге эле ырдай беришет. Азыр ырдагандар көбөйүп кетиптир, ар жерге барсаң эле. Мен өткөндө бир ай мурун бир досум той кылды эле. Мен андан кем каламбы деп кечээ той кылдым, мурда күнү дегеним. 2 күн болду той кылганыма. 2 күндөн бери көчөдө жүрөм айланайын. Ал досум 300 киши чакырып той кылды эле. Мен андан кем каламбы деп 400 киши чакырып той кылдым. Мен, аялым айтты да, 100 киши кошуп берели, сен кем каласың дегенден 400 киши чакырып той кылдым эле. Саат 8де тобо кылдым. 300 адам отурат дагы, 100 адамы жок. Ошолордун пакетин кармап алып, үймө үй таркатып жүрөм айланайын. Мына баарыбыз тойдо жүрөбүз, бирок бир дагы адам тою өткөндөн кийин эртеси «Сен келбей калдың эле, пакетиңди берип коеюн» деп деген адам болгон эмес. Бир менмин. Жакшы адаммын да. Тобо кылдым, мунун ичинде эми 2 күндөн бери жүрө берип, жүрө берип, фунчоза, оливия эмнелер айнып кетпесе эле болду эми. Эми эмне кылайын эми, болушу ушу болсо. Эй, жакшы адам болгон деген себеби, звонить этсең, өзүң кел деп иш берет айланайын эле. Буларга жакшылык кылсаң дагы жакпайт. Эле кетпейт, 2 мүнөт эле кетпейт. Учурашам, чыгам, дос, күтүп турсаң кичине. Ассалам алейкум, Канат, кандай? Тынчсыңбы, досум? Өткөрүп алдыңбы тойду? Эми өткөрөбүз. Молодец, досум. Эсиме чыгып кетиптир, досум. Анча деле адам эмес экенсиң сен. Жок, анчалык эмес эми, досум, эсиме чыгып кетиптир да, досум. Мындай да, сен той кылганда туурабы? Ооба. Бир ай мурун эмес, бир күн мурун барып тикке турдум го. Мен деле бир күн кийин келдим го. Ну, просто эми ордун алмашкан сумма өзгөрбөйт го, капа болбочу, досум эми. Кечээ эле айтып атпадыңарбы, «Досум, той кылсаң, тикке турам» дедиң эле. Столго коюп койсом, келип тикке турмак турсуң, столго отурган жоксуңар го. Жок, эми убакыт болбой калды да, досум, эсиме чыгып кетиптир анын үстүнө, досум, капа болбочу, досум. Эми силерди күттүм эле, майли эми анда. Силер деле той кыласыңар бир күнү, кудай кааласа. Капа болбой, өткөрүп алдым, досум. Өткөрүп Жакшы алдым. болдубу? Жакшы. Молодец, досум, бала ташыл, досум. Жана эле чакырдың беле, шашылып аттым эле, дос. И, пакетиңди берип коеюн дедим эле, досум. Эсиме чыгып калган. Убар болсун да, досум. Аяш менен, бала чака менен ырыскың да. Майли, досум, капа деле болбойт элем, болду, досум. Ооба. Сүйлөшөбүз, шашып аттым эле, досум. Неме, бир мүнөт, досум. Кетип атат, мойнуң үзүлүп. Эмне болду? Жок, эмне, тынччылыкпы? Эчтеке унутпадыңбы? Жок, досум, майли, досум, сүйлөшөбүз, капа болбойсуң, досум. Эмне болду эми, айтчы анан, эмне болду? Кечээ той кылдым, пакеттерди алып кетти досторум. Анан бир балаларын берип кетишти да. Кандай акмаксың эми? Эй, эсиме чыккан турбайбы. Билмексем болот, мойнуң үзүлгөн. Мына, досум. Канча? 3000, досум, болуптур, дос, сүйлөшөбүз. Канча? 3000, досум, 3000. Эме, бир мүнөт токтоп турсаң, досум, бир мүнөт келсең неме. Эми сабыр кылсаң кичине, мен атайын иштер менен жүрөм, досум. Так, Эмил, мына сенин тоюңда мен 3500 сом кошкон экенмин. Реальный болсо. Болду. Мына, досум, болду, мына 1000 сом, досум, болуптур, дос, сүйлөшөбүз. Неме, коя тур, коя тур, коя тур. Мага ашыкчанын кереги жок, досум. Өнчө 500 сом ашыкча берген киши болуп атасың да, туурабы? Мына 500 сом сдача. Ровно мамиле кылып жүргүн. Майли, досум, көк чыгарып бердим эле. Майли. А. А, эчтеке мен майли. Тыгылып эле ошо пакет жеби. Билмексем болот, айланайын. Эмесин чыгарбайм биякта отчетун. Чакырсам анча. Апа. Адамсыңбы сен, адамсыңбы? Не? Баш. Кечээ той кылдым, жоролор, андан мурун маслихат аш кылдым, туурабы? Баардыгы келгенде дагы келдиң, кечээ эмне тойдо жок болдуң, э? Жо, эмне чакырдың? Э, кечээ эмне тойго келбедиң дейм, ошону айттым. Эмне чакырдың дейт. Той кылдыңбы? Э, кечээ той кылдым го, э. Той кылдыңбы? Э, кечээ той кылдым, баардыгы келди, сен жоксуң дейт. А мен жүргөн той ким той эле анда? Э, сен дагы кечээ башка тойдо жүрдүңбү сен? Мен тойго кеттим деп кеттим, сен тойго экен деп жүрө берипмин. Ким той эле ал анда? Э, кичине хотя бы бир күн соо жүргөн күнүң болобу, эй, сен? Менин тоюмда сендей кийинген адам көрүнгөн жок, айтып коеюн. А эмне той кылдың сен? Эрге тийдим. Э, өзүңө ылайык кийим кийчи, дос, эй, адам шарманда кылбай, э. Э, кийимге кичинекей келип калыпсың, э. Эй, жаман алигиндей боласың, э. Бардыгы келишти, достор, сен жоксуң, э. Э, билбейм, мен жүргөн тойду сен тоюң экен деп эле жүрө берипмин. Сенин тоюң эмес беле ал? Мээң менен кара. Жок, эмне чакырдың, ошону айт. Э, пакетиң берип коеюн дедим, дагы эртең мага бербеди деп дагы сүйлөнөсүң, кейп болсо. Эмне бул, пакетпи? Пакет сага. Ушу мойнуңузду тойгоз деген. Так, Ильяс, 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 Ильяс. Эмне? Ой. Эме, жок, муну пакет берип тургун, досум, бир мүнөткө. Сен тоюңда мен пакет алмаппын, кечирип кой. Сен тоюңда эч нерсе албам. Пү, ма сага. А эчтеке албаган болсоң, хотя бы карап көр, кошкондурмун. Сенби? Бирөөлөрдү кошсоң керек. Кошкондурмун дейт эле. Шу капатаңабы? Кошкондурмун. Тоолу. Так, мына Эмел, Ильяс, Калп. Кошупсуң. Аны айттым го, мен кошом деп айттым го. Өзүм барбасам деле заты кошуп коюпмун го, туурабы? Барбаган баргандын кандай айырмасы бар? Сага коштум да, кыскасы, туура, коштум мен. Айырмасы бар. Жөн эле келипсиң дагы, чоң рахмат деп кетипсиң. Чоң рахмат айтыштын кереги жок, ал достук милдет. Мен коштумбу, кошуп койдум ана. Э, ошо чоң рахмат кошупсуң дейм, андан башка эч беле жок. Иә. Ошону эле айтып кетипсиң дейм, эчтеке жок. Чоң рахматтан башка эчтеке бербепсиңби? Эчтеке жок. Сен айттың го, сенден бир нерсе чыгат. Чоң рахмат болсо деле берипмин го. Мына өткөндө Каныбек той кылганда чоң рахмат кошуп биякта турсун, даже өзүнөн алып жол кире кылып кетипмин. Сен ошого жарайсың деди. Кичине адам болчу, дос. Шарманда кылып бүттүң. Э, кичине мындай катардан калбасаң, э. Атадан калсаң дагы катардан калба да, э. Болду. Болду, рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахматыңа чоң рахматты да айтканы чакырдым сага. Чүт калды бере берейин деген. Э, чынында кел да, чоң рахмат, ичип жейт, уялбай кайра. Кандай, Канат? Апа. Жакшысыңбы? Жакшы. Иштериң жакшыбы, досум? Эми кечиресиң, эми баягы тоюңа ушундай эми иш чыгып калды, эми капа болбойсуң эми. Эй, башкасын үмүт кылбасам дагы сенден үмүт кылдым эле. Келет дедим эле. Билем. Айткансың. Андай эмес да, эми бардыгыңар күчтө бересиң. Эми кечирип кой деп атпаймынбы, Канат. Эми мен эми досум анан кийин эме кылып, анан кийин деп берип коеюн деп. Ушуну берип коеюн деп эме кылдым эле да. Эй, бирокчу балдардын арасында эң түшүнгөнү сенсиң, эң түшүнүктүүсү сенсиң. А, билесиң го. Кача көргөн балдарданбыз да. Сен башка жерди дагы көргөнсүң сен. Ушуну берип коеюн дедим, досум. Рахмат. Мә, досум. Ушуңа рахмат. Тоюң кут болсун. Рахмат. Ооба, анан Ичинде эч ким жок кой эле. Канат. Көп эле. Кал киши. Ий, молодец, рахмат, досум, рахмат. Анан Молодец. ошону эме кылып, Ооба. эме Канат, пакет. Өзү. Сен 100 Болду. доллар берсең, унутуп калыпмын мен эле. Эме кылып, бол. Ооба, досум, сага ушу аяш бала чака менен беймарал алып. Токто. Бул эмне кылганың? Эмне болду? Эки кабаттан. Сен мен тоюма барганыңда төрдө отуруп, эмне жедиң эле? Азыр карайын да тетрадьтан. Азыр мына жерде мына бир койдун жан башын алган экенсиң го, Канат. Эмне салып коюпмун сага? Шыйрак жүрөт го. Ой, эми шыйракка шыйрак салбай эле койбопсуң да, Канат. Же, эми тойдуку топурду, эми билесиң. Эми, Канат. Ошону тапканга да рахмат десең. Эми эмнени жеген болсоң, ошону кайтар да, Канат. Сага жан башты ушул каяктан табам эми? Эми болсо берип койсоң. Досум, мен мынаны дагы берейинчи. Эми өзүңө кел, болду, болду. Сен тоюп жыргачы ушу. Болду, Канат, эми эме кыл. Эмне жегенсиң деген? Российский шоколаддар жедиң эле го. Эмне экен? Өзбекстандын конфеттери жүрөт го мыякта. Эми болгонун таптым да. Эми, Канат, андай болбойт. Эми мен го майли, үйдө жаман кылат да. Пакет. Короч. Пакетти көрүп. Эми ач, эми мына. А, болду, болду, болду. Эми окшошот, Канат, болду, рахмат. Эми капачылык жок, баардыгы жайында экен, болду, мына. Эме кана. Дагы эмне кылат? Тойгосуң, болду? Коом кана. Пакетке кантип коом салсын? Мен үйүмө барганда коон жедиң эле го сен. Канат коон жебей калбасын деп, бир коонду алдыңа алып келип, тилик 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 кылып койдум эле го. Тиликти тынарды чакырганда кылгансың. Сен деле тилик тилик кылып койсоң болбойбу? Тилик тилик кылбасаң хам жок дегенде, тилик кылып койсоң өлөсүңбү? Тилигин айтып жүрөт, айлала, мен тоюмда эмне жегенсиң дейт. Эмне жеген тоюң? Здорово, Канат. Каякта турсуң? Как ты, брат? Опа, терексиңби сен? Чё, как провел той, нормально? Ишиң болбосун сен. Арабызда битте орус сенсиң, сен анда жоксуң дейт. Бишкекте элем да. Чо, неме, конверттай. Ой. Чё дай? Анау бар го, дай да ошону. Если ты не приедешь, хотя бы конверт дай да. Ты ко мне когда на свадьбу приходил, помнишь? Раньше, да? Да? 40 лет назад. Ой, эмне деп кой? Ты мне ничего не давал. А? Да? Эмне дал анан? Ты пришел, спасибо, что ты позвал, сказал, и все. Яман мойнуң үзүлүп эле турган болосуң да. Балтам унутуп калыпмын да, баягы кыргызда сөз бар го, орус менен дос болсоң, ай балтаңды ала жүр деген. Унутуп калыпмын да, ушу сени келет. Я тоже знаю макал. А? Башың болсо эчки бак, туюп берет эки улак. Бир жылда 8 улак, 10 жылда 80 улак. Байып эле кетип атабыз го эле. Конверт нет? Тогда спасибо, рахмат. Мы в расчете. Да, расчет, да. Давай. Орус честный болот десе, апа. Арабызда жоролордон бир эле ушул убакта ооба кылдым эле. Ровно мамиле кылат да, ровно. Ассаламу алейкум. Жакшы. Деме, мыналардан карыз ошойсуң, сени көрүп сүйүнүп кетишти. Биздин пулду берет экен деген үмүт. Неме, Бишкектегидей силерде да тест жарылганбы, эмне беле? Я. Эт театрбы же эт сактай турган холодильникпи? Жок, неме? Жерге жок, Неме, ошон үчүн Рахман аке экөөбүз наркы театрга кача беребиз да, буяр юдамы сактай. Жок, мен дайым жерге коем, просто аяка койсоң, батпай калгандар раса каргайт экен да ошого. Ака, той кылыпсың, той кут болсун. Эми кудай кааласа, кылдык. Элдер Үй той кылдык, үй той. Ооба, үй той кылыптыр. Элдерден уктум, могу жинди ала эле келип, үйүнө той бериптир деп уктум го. Мен алдын ала кылам да. Алдын ала той бериптир деди эле, мен деле мен уктум. А мен деле туура ойладым, а значит, үйгө бир 3-4 миң доллар жетпей калса керек да деп ойладым. Анан тойду жаба берсе керек да. Да, нормально. Той кут болсун, ака. Рахмат. Эми учурунда келе албай калдым, түшүн өзүңө. Ушундайсың. Азыр той көп экен, досум, той көп. Ошол күнү акем келин алды, тияктан кайнагам үй той кылып, аяшың ар жака кетти, мен өзүм жака кеттим, сеникине келе албай калдым. Сеникине жөнөтөйүн десем, сен менде ажыларга окшоп экиден катын жок экен. Эми кайлан болот эми. Просто чакырдым элем, сыйлап, урматтап келбедиңер, майли эми. Жок, зато мен унутпайм эчтекени. А? Зато кеч болсо дагы, досум, мындай конвертими берип коеюн деп, конверти менен келгем, досум, дагы. Өзүң келбесең дагы, ушуну берип берсең болду мага. Главное, той кут болсун, досум, а жакшылыктарың көп болсун. Спасибо. Ишиңе ийгилик болсун. Рахмат. Эме, мени кетире бер эми. Жок, эми аман неудобный кыла берет экенсиңер да адамды эле. Жок, мени кетире бер, мен кетип калайын. Ооба, досум, менин деле иштерим бар өзү. Чогуу кетпей. Жок, майли, эми жолугабыз да эми, кудай кааласа. Жок, жолугабыз эми. Ооба. Меники берип койсоң, кетип калам. Ачык айтат окшойм, мен пакетин берип кой, досум, мен кетейин, иштерим бар мен. Оппо, жаман неме кылдың го, кандай кылсак эми? Эй, эй, калбады да эми. Койчу, кой, тамаша, кой. Кантип, анан ушу бир пакет калбасын мага, энен. Жок, аны коньяк берип койду да, калбады. Коет, э. Сен пакетчилик эми анчалык деле адам эмессиң. Коем, айнан, э. Калбады, э. Э, мен сенин тоюңа конверт көтөрүп кеткенимди аялым көрдү. Көрсөм эмне болуптур? Көрсөм. Азыр пакетиң кана деп сурайт ал. Э, мени бүгүн тойдон пакет көтөрүп келет деп, аялым тамак жасабайт үйдө. Койгулачы айлана, жок. О, э, балдарым да уктабай, ошо пакет менен жатабыз бүгүн. Жана Айген деген пакет бар го. Аны аялым үйдөн чыгып келатып айтып калган. Кечинде Айгечти колтуктап келесиз да деген. Же, эми калбай калды эми. Коем бир пакет. Жок. Жок эми, койчу эми, пакетчилик эми сен эми. О, берип турсаң конвертти. Көп берип коюпсуң да. Берип турсаң. Э, досум, сен пакет бербесең, мен конверт бере албайм, таарынба, капа болбо. Капа болбо. Мен аялым пакет менен, э, жок, мен сен пакет бересең. Бир пакет. Канат Шанаев кол чабуулар менен. Канат, чыгармачылык ийгилик болсун. Менин Канат өзү жердеш иним болот. Экөөбүз бир жерденбиз. Жалал Абадтанбыз, Сузактыкпыз экөөбүз тең. Сузактардан экөөбүз эле калдык. Тойго чакырды. Үчөө болчу, бирөө жылып кирген аяка дегенби. Магабы, Канатка, кимге? Канаткабы? Эми сизге тиешелүү болсо. А, мага бердиңиздер, э? Тынар Алей карызың берип кой десе, жаман болот. Неме, ошентеби же? Мен ичимен тилеп атам, мен залдамын деп. Канат иним, азыр жашың балакай, иштей бергин, өсө бергин, тайманбай дейт. Өмүр берип, жашың жетип 90го, сүйлөп калгын сен туураган чалдардай. 10-ряд, 17-орун, Асилбек күйөрманың дейт. Асилбек эркек. Асылбек аке ким? Асылбек аке. Кош болуңуздар, Асылбек. Э, кол чаап коюңуздар. Рахмат, рахмат. Асылбек аке. Айттым, мен күйөрмандарым сулуу сулуу кишилер эле деп. Сүйлөп калган сени туураган, сен туураган чалдардай. 17 Асылбек, 5 килограмм картошка, 3 литр май. А, бул базардыкы экен, калган ошого жазып берип. Анан эми, Канат, бүгүн чыгармачылык ушул юбилейиң болуп турат. Колу жаман үйрөнүп калды, минсең шарп деди. Эми тойдо ойногондо эле, албетте, эми адам тойго кошумча менен келиш керек. Кыргызда билебиз, мындай тай жетелеп барат же кой жетелеп барат тойго. Мен сенин тоюңа бүгүн Рахман акени жетелеп келгем. Ошо менден сага кошумча, Рахман ака, концерттен кийин алып барып, роса иштетесиңер. Келин бала, кишиңе ийгилик болсун, чыгармачылык ийгилик. Канат Шанаевка бир кол чаап калган.